Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 14-февраль 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Саат, айта кетсек, 7:10 өттү. Түнү менен ойлонуп жатсаңыздар керек, курс бүгүн эртең менен кандай болот экен деп. Буюрса, бүгүн дагы өтө сонун, жакшы. Бирден лайкты тарс этип басып коюңуздар. Ушул биздин байке же Ютуб каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз, буюрса, сиздерге өз убагында ар дайым курстарды чыгарып турабыз. Буюрса, жакын күндөрдө бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Азырынча бүгүнкү курс финансовый кредит банкта болсо 0,945 болду, туугандар. Ал эми сатуу болсо 1. Буюрса, ошол 1 бул жака алмашат жакын күндөрдө. Доллар 87,30, евро 90 сом 30 тыйын, казак теңгеси болсо 0,122. Өтө сонун, жакшы, кудайга шүгүр. 94,5га чыгып калды. Ал эми Ош, Бишкек тараптарда 95, 96га чыкты дейт. Бизде бир аз эмнегедир пасыраак жүрөт, аны эске аласыздар. Кийинки Капитал банкта 94,5 экен. Бүгүн дагы өтө сонун, жакшы жаңылык. Кечээ түнү бирок эмеден караганда түшкөн эле, рубль 92 болуп калган эле. Кайра бүгүн эртең менен 94,5 болуп көтөрүлүп калыптыр. Кийинки Байчун банкта дагы 94,5 экен. 0,945. Туугандар, сөзсүз лайктан басып коюңуздар буюрса. Калган банктарда баардыгында 0,945. Эмнегедир мына Коммерческий Кыргызстан банкта 0,92 экен, туугандар. Кечээ ошо түнү 92ге түшкөн эле. Кайра бүгүн эртең менен 94,5га чыгып калыптыр. Акча алмаштыруучу обменкаларда 95 го. Ой, машалла. 95 экен.